Ассаламу алейкум, достор! Бытовой машинкалардын баалары боюнча. Булардын баалары эмнеден зависит этет? Булардын баалары көлөмүнөн, могу кичинекей, кичине чоңураактары, кичинекейлери арзан болот. Анан эң главныйсы могу тигүү, тигиш шовторунун функциясынын көбүнөн зависит этет. Мисалы, могулар 15 функциясы бар, булар арзаныраак. Могулар болсо эң кымбаттары, 25 функциясы бар, 25 түрдүү тигиши менен да, ошон үчүн булар кымбатыраак. Бааларын айтайын: булар 11 000 сом, могу бул болсо 11 500 сом, бул 7500 сом, эң арзан подарочный вариант. А бул болсо 1543 деген модель, 15 500 сом. Могу экөө окшош эле болгону кичине кымбатыраак келет. 15 түрдүү тигет бул дагы, бул да 15 түрдүү тигет, экөө бирдей. Болгону мында нитка резка деп коет, жибин кесе турганы бар, а мында жибин кесчүсү жок, кайчы менен кесиш керек. 15 000 сом, бул 15 500 сом, полуавтомат петля. А буларда автоматический петля, анан кийин 25 түрдүү шов тигет, оверлочный шов да бар. Буларды два в одном деп койсо болот, оверлочный тигиштери да бар. Могу жип өткөргүчү менен, жип кескичи менен, автоматический петлясы менен. Булар кымбатыраак болот, булар 18 000 сом, 18 000 сом. Булардын түрү бар, мына 12, 25, могу 225, эме 25, баардыгы бирдей баада. 18 000 сомдук машинкалар. Буларда автомат болгон үчүн, анан 25 түрдүү тиккендиги үчүн, могу приборлор болгондугу үчүн булар кымбатыраак. Буларда андай нерсе жок, булар арзаныраак да, бирок могул деле 10 түрдүү тигет, 10 000 сомдуктарчы. Оверлокторго келсек, оверлоктун баасы 22 500 сомдук бар, 28 500 сомдон бар. Төрт жиптүүлөрү, булар 12 түрдүү шов тигет, бул сегиз түрдүү шов тигет. 12 түрдүү кандай тигет десе, үч жиптүү, төрт жиптүү, эки жиптүү кылып, роликовый шов, узкий шов, широкий шов кылып, моундай закруточный шов, ушундай кылып туруп өзгөртүп өзгөртүп тиге берет. Ошон үчүн булар кымбатыраак. Бул дагы 28 500 сом, Жаноме фирмасы болгон үчүн. Бул Чайка фирмасы, New F 777 деген модели. Дагы бир модель бар складыбызда, Асме деген фирманыкы, ал арзан болот, 18 000 сом оверлок. Ушулар сыяктуу эле оверлок, жети сегиз түрдүү тигет ал деле, болгону баасы арзан, 18 000 сом. Асме, китайский вариант ал. Бул Чайка, бул Жаноме, ал Асме.